Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Москвалардын катталуучулары, мекендештер, биздин миллионго жакыныбыз ушул Москвада эмгектенип калдык. Бул жакта жашап атабыз, үй алып атабыз, башка башка нерселер кылып атабыз, күндөн күнгө выкуптан машиналарыбыз чыгып атат. Проблемалар боло берет экен, юридикалык компаниялар керек болот экен. Кечээ күнү бир тууганыбыз чалып, комфорт плюс минет элем дейт, ДТПга кабылып калып, анан арендага бергендер досумду кармап кетти, 600 000 сурап атат, эмне кылабыз депчи. Бир 150 000дик кете турган нерсе экен, Ютубка чыгарып бербейсиң деди. Андай нерселерди чыгарганга болбойт, ал чоң нерсе дедим да, улуттар аралык көп нерселер болуп кетиши мүмкүн депчи. Анан водворение, запреттер боюнча көп суроолор болуп атат. Аны эми бизге окшогон эч ким түшүнбөйт да. Мен мисалы жөн эле блогермин да, силерге окшогон эле карапайым адаммын. Мындай юридикалык жардам бере турган туугандарыбыздын алдына келдик. Булар кыргыз эмес, кудай кааласа, кыргызча үйрөнөлүк деп аракет кылып атыптыр. Правовой центр Агентум, таанышалык. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы! Менин атым Мариям Махмутова, мен правовой центр Агентумдун башкы директору болом. Азыр биз сиздерге өзүбүздүн фирмабыз жөнүндө айтып беребиз. У вас какой услугу, как помогать будете? Всем, кто Мне тоже плохо по-русски. Всем здравствуйте! Мы очень рады, что вы нас смотрите. По всем юридическим вопросам консультации бесплатные. Обращайтесь по каждому конкретному случаю. Мы объясним и объясним, как мы можем вам помочь. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте, саламатсыздарбы. Давайте По-русски тоже можно, ну, да. Можно, да, по-русски, но хотелось бы, ввиду того, что обращаемся и работаем, клиенты наши в основном граждане Кыргызской Республики. Ну, менин атым Аралтан Чоянов. Биздин компаниянын юристтери выдворение, запрети жокко чыгарууга, төмөнбөгөн эмгек акыны алууга, кылмыш иштерде жана май менен талаш тартыштарда сизди коргоого жардам беребиз. А можно по-русски тоже? Ну, оказываем услуги в юридической сфере, да, касается в первую очередь, конечно же, да, вопросы, касающиеся миграционного права, это выдворение, запреты на въезд в Российскую Федерацию, а также, конечно, в сфере дорожно-транспортных происшествий, да, дорожного права, потому что многие кыргызстанцы работают в сфере такси, 80%. Нарушают правила дорожного движения, ну, потому что в Москве невозможно не нарушать, после чего, да, бывают такие, как лишение водительских прав случаи. Просто хотелось бы сказать о том, что привлечение к административной ответственности может повлечь за собой принятие решения об ограничении въезда в Российскую Федерацию, то есть принятие запрета, так называемый черный список. И поэтому мы консультируем здесь не только по конкретному вопросу, а как будет действовать на человека вот эти вот штрафные санкции со стороны государства, как она оказывается полностью, со всех сторон. Не только, да, штраф 500 рублей, а два штрафа что могут повлечь за собой, чтобы человек понимал. Здесь занимаемся не только объясняем по конкретному вопросу, но и с момента въезда в Российскую Федерацию гражданину, весь его путь. Как он въехал, как он должен зарегистрироваться, как он должен трудоустроиться, каким образом он должен продлевать, да, регистрацию. Здесь все мы полностью объясняем. За слова мы деньги не берем, консультации действительно проводятся на безвозмездной основе. Конкретная юридическая помощь, конечно же, оказывается уже на возмездной основе по договоренности. От этого исходим. И мы хотели сейчас представить положительные отзывы наших клиентов о нашей работе, о выигранных нашими юристами нашего центра судами. Ага. Туугандар, көптөгөн случайлар болуп атат. Өзүбүздүн туугандар эле өзүбүздү алдап, трудовой договору бар, жок болуп, көп жерге кайрылбай аткандар болгон болсо дагы, кайрылсаңыздар болот. Өзүбүздүн кыргыз кыздар консультация беришет. Кыргызча жаза бересиздер. WhatsApp номерлерин коюп койдум. Анан Instagram номер ссылкасын комментарий коюп койдум. VPN жандырып туруп эле сразу киресиздер. Ошо уткандар боюнча дагы бир кыскача сурап берелик. Эмне болду эле, кандай жардам беришти? Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Бизди көптөгөн мекендештерибиз көрүп атат, 70% ушул Москвадан көрөт. Кандай жардам беришти, эмне болду эле сизде? Аябай сонун жардам берди. Барганыбызда эле эки штраф көп болгон менде, запретке киргем 2022-жылы, 2023-жылы запреттен чыгарып берди. Бир жылдан кийин мен билдим. 3 айдын арасында мени соттон чыгарып берди. Биринчи сотто эле утуп, өтө сонун мага жардам беришти. Кандай штраф алдыңыз эле, эмнеден? Өзүм дагы жакшы билбейм, бирок Машинадан? Запрет жок, машинадан эмес. Ушу кандай эме болгонун да өзүм билбейм, ишканадан билдим. Ушул запретке кирдим, ошол барабар ушул жерге кайрылдым, өтө сонун Мариямга кайрылдым. Мариям өтө сонун жардам берди, Арылтай экөөбү. Ишиңизге ийгилик. Сизде кандай болду, эже? Сиз дагы ушул жерге кайрылып, жумушуңузду Ооба, мен дагы бүтүрүп кара калдыңыз. тизмеге түшүп калгам. 21-жылы карантинден кийин биз жана съемочный квартирадан балдарды кармап кетет. Центральный участковый тааныш болгондуктан, мен кыргыз мекендештерге жардам берейин деп баргам. Барсам, я не являлась это хозяйкой квартиры, но все равно штрафовали меня. Анан мен төлөгөн эмесмин, Кыргызстанга кетип калгам. Бир жылдан кийин Кыргызстандан келип, 3 айлык регистрация жасап, кайра продление кылганы барсам, мен кара тизмеде экенмин уже. Аны билгенден кийин мен юристтерге кайрылдым. Юристтерге кайрылып, где то ортодо 9 ай убакыт өтүп кетти. Тигини обещать этип, муну обещать этип, бирок эч кандай жыйынтык чыккан жок, жардам беришкен жок. Анан мага ушул жакты агент ушул немени, компанияны предлагать этип, мен Мариямга келдим. Мариям мени Арылтан менен тааныштырып, анан я обращалась Арылтанга. Анан биз несколько жолу МВДга кайрылдык, тигил жака кайрылдык. Анан кийин Тверской районный судтан буюрса 25-мартта жеңип чыктык. Мен аябай ушул компанияга ыраазымын, Арылтанга аябай ыраазымын. Аллах ыраазы болсун, иштерине Аллахым берекесин берсин. Баягы бизге жардам бере албаган юристтер эчтеке кыла албай койду эле. Биринчи эле судтан жеңип чыгып, кара тизмебизди снимать этти. Буюрса, иштерине ийгилик. Мындай случай негизи көп көп болот да. Анан выдворение жазды деп эле кирди чыкты кылып келейин деп кетип, ошондон ары калып кеткендер дагы көп болот экен да. Ооба да. Ошого азыр бул кыргыз кызыбыздан айтып калды, кирди чыкты кылбай эле биринчи сотко кайрылыш керек, анан биз жардам беребиз депчи. Тууган уруктардан бир үйлөрү болгон болсо, кыскасын айтканда, возможностьтор бар экен да, туугандар. Ооба, возможность бар экен. Мен ошо биздин, мен бул жакта өзүмдүн үйүм бар. Анан кийин балам гражданин России болчу, мага түшүндүрүп айтты: «Силерде основание бар». Мен кайрылган эле күнү айтты: «Уверенно, буюрса, сизди жеңип чыгабыз, давайте, не огорчайтесь, кейибеңиз, буюрса, жеңебиз, утабыз». Но, конечно, пенде болгондон кийин күмөн болот да. Күмөн болду, ойлондум, күнүгө чалам: эгер Арылтан жеңбей калсак, эмне болот? Да, башка жака кайрылсак болобу, у меня есть шансы деп. «Ой, эже, не переживайте, у вас есть шансы, выиграем, сонун болот». Даже я в суде, у меня на нервах сидела, даже я не понимала, что мы выиграли, меня сняли это с запрета. Когда мы вышли из зала суда, мага Арылтан: «Я могу вас поздравить?» «А что, меня сняли, что ли?» десем, «Конечно, вы что, не поняли?» деп атпайбы. Волнение было у меня, я там ойлонуп, аябай кейип отуруп, даже я не поняла, что меня сняли. Ошол, Алла ыраазы болсун, иштерине ийгилик. Азыр аябай жумушубуздан бөлүнүп келип, ыраазычылык айтып атабыз. Кайрылыңыздар, мекендештериме айтып кетем, туура жака кайрылып, туура чечим чыгарыңыздар, жардам беришет. Үмүт деген жакшы болот, үмүтсүз адам шайтандан дейт. Өзүбүз туура жакты тандайлы, туура жака кайрылайлы. Алла ыраазы болсун буларга, Аллахтын иштерине ийгилик. Сизчи, эже, эмне боюнча кайрылдыңыз, эмне болду сиздин ишиңиз? Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Менин кайрылуумдун себеби, мен өзүм граждан Россиямын, балдарыбыз да ушул жерде граждан Россия. Жолдошум Кыргызстандын гражданы эле, экөөбүздүн ЗАГСы бар, ЗАГСыбыз бар эле. 2022-жылдын февраль айында күйөөм ушинтип черный списокко түшүп калган экен жолдошум. Аны билбедик эле, 2023 билип жатабыз. Анан билип, кайсыл жерден киргенин уточнить эттик, эмне эме менен, себеби регистрациясы базадан чыкпай калып, бир жолу штраф алган, ошонун негизинде черный списокко киргизиптир. Ал бир штрафты дагы ал МВД несколько штраф деп дагы киргизет экен да. Адам биз колуңа квитанция бербей туруп деле киргизип кое берет экен. Анан ошо бул билген эмес, болгону алган эки гана штрафты билет да, ошончо ичинен двое больше кылып киргизиптир муну, ушундай штрафтар менен киргизиптир. Кийин биз МВДга обращение кылдык. МВДдан эки жолу отказ келди, эки жолу отказ келди, эмеге эч кандай жол жок снимать эткен деп. Кийин бул юристтерге чейин жана дагы бир эки жолу эки юристке обращение кылдык. Ал жака кайрылсак, только пулуңду алып туруп, анан башка эмени, башка эле бир болбогон керексиз информацияларды берип. Туура эмес жанагындай кабылдамаларды жазып, менин үйүм жок бул жерде, собственный үйү бар деп, жанагы заявлениени ошентип өзүм колума карматып, аяка представитель өзүң болосуң деп, ал жака узатты эле. Мен представитель өзүм болуп сотко кайрылып көрдүм, ал жактан да отказ болуп келди. Ошону менен үчүнчү жолу отказ болуп келди. Анан кийин биз ушул Ютубтан булардын правовой центр Агентум, ушул эменин юристи Мариям жана эме деген Аралтан деген эмени көрүп калып, ушуларга обращение кылдык. Келип, именно биздин ушул кыргыз мекендештерге көп жардам берип жүргөн эмелер экен. Келдик, уверенный уже сотко кайрылдык. Сотко кайрылганыбызда биринчи эле соттон уже удовлетворили дейт. Мен ушундай ыйлап, эшиктин аркасында күтүп турдум эле, кандай деген жоопту угат экенбиз депчи. Экөө тең аябай активный, өздөрүнүн сөзүнө тура алган, ишин так аткарган эмелер экен. Эме аябай жакшы, чексиз ыраазымын буларга, иштерине ийгилик. Бизге окшогон ушундай көйгөйүңөр болгон болсо, сөзсүз ушул жерге кайрылгыла. Аллахым ооматын берсин булардын ишине, өтө жакшы адамдар. Ушундай түшүнбөйбүз деп эме кыла турган болсоңор, биздин кыргыз консультант бар, силердин сөзүңөрдү которуп берип, туура жеткире турган. Коркпой ушул жерге келсеңер болот. Биз биринчи эле сотто утуп чыктык. Башка юристтерге обращение кылсак, алар да айткан: силер биринчи соттон болбосо, анан кийин жогорку сотко, анан апелляционный сот, анан каяктагы эмелерди айтып, бизге ушундай баш оорутма эмелерди айткан. Бирок бул жерге келдик, булар менен катыштык, уже биринчи эле сотто основаниянын негизинде биз жеңип чыктык соттон. Кайрылгыла, ушул подписаться болгула, ушул жерде номери турат, ошол номерге кайрылыңыздар, коркпой келиңиздер. Ишиңизге ийгилик. Ишиңизге ийгилик баардыгына, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Негизи мындай адвокаттар, юристтерге негизи эч кимдин иши түшпөсүн негизичи. Анан бул жакта жүргөндөн кийин болуп калат экен да. Издеп аткандар болсо, жөнөтүп коюңуздар, туугандар, элге бир жардам болсун, утуп чыксын дегендей. Ооба, анан подставалардан көп болуп атат, ошолор боюнча дагы кайрылсаңыздар, любой вопрос боюнча кайрылсаңыздар болот экен, ооба. Ошол информация боюнча ушул жерден билип, ушул жерден маалымат алсаңыздар болот. Консультация бекер бул жерде. Бекер, ооба. Келип маалымат алып кетсеңиздер болот. Анан ошол бизде эми көп Москвадан көрөбүз да, кирди чыкты 1-1.5га керек болуп калса, Сүйүн менен чыгып келесиздер. Постоянно эле айтам. Рахмат баарыңыздарга. Группадан группага таратып коюңуздар, туугандар, 1-1.5 издеп аткандар болсо, пайдалуу болсун.